Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, урматтуу биздин туугандар! Бүгүн канчасы? Бүгүн 29-март, 29-март. Эшикте жамгыр. Бүгүн бизде санден. Дордойго барып товар алып келдик. Азыр болсо Айназик болсо тишин дарылатканы жал айырып кетишти. Биз Алтынай, Раяна, мен үчөөбүз машинада күтүп отурабыз, ожиданиядабыз. Алтынай, кел, көрүнүп койчу. Мынакей Раяна. Раянага, кудай буюрса, жакында 3 ай болот. Көрдүңбү кебетеңди, көрдүңбү? Өзүң көрүп, өзүң таң калып атасың, соска эме атасың. Кудай буюрса, чоңойгондо ушул видеолорду өзүң көрөсүң. Ыймандуу, акыл эстүү, ырыстуу, жакшы кыздардан болуп чоңоер. Мынакей апчең, кел, көрүн бияка. Мынакей Алтынай апчеси биякта отурат машинанын. Сен канчадасың? 4. Төрттөсүңбү? Молодец. Раяна, сен канчадасың? Иә, ким экен бул? Ким экен бул? Иә, ким экен бул? Ошо бизде баары жакшы, кудайга шүгүр. Погода жамгыр, бүгүн кечке жамгыр жаап атат. Башка жаңылык деле жок, иштеп атабыз жайдан. Ата энелер жакшы, бир туугандар жакшы. Күндөр өтүп атат билинбей эле, билинбей эле. Март айы да бүтөйүн деп калды, эртең апрель болуп калат экен. Андан кийин орозо башталат, кудай буюрса. Кудай кааласа, орозо кармайбыз, аллах таала буюрса. Ошо башка жаңылык деле жок. Раяна жайдан чоңоюп атат, Раянанын көзү жакшы болуп калды. Сен да көрүнөсүң, мынакей, сен сүйлөп коем. Жыгыласың, жер ылай, тихо сиди. Каяка баратасың? Бар. Пока.